Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу интернет катталуучулары, сиздерге бүгүн мен Рамазан айындагы кадыр түн тууралуу сүйлөп бермекчимин. Аллах насип кылып, мына ушул акыркы күндөр болгон дозоктон куткарылуучу күндөргө дагы жетип келип, ушул күндөрдө бизде кадыр түн 1000 айга тең болгон кадыр түн бар. Ошол күндө Жабраил алейхиссалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кайсыл мезгилде, кайсы күнү, кайсы убакытта тосулушу тууралуу толук маалымат келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол мезгилди толук айтып берүү үчүн минбарга чыгып жөнөгөндө, бир-эки минбарга чыгып тепкичинен чыккан мезгилинде эле сахабалардын арасынан бир экөөсүнүн келишпестик чыгып, алар урушуп калат. Ошолорго көңүл буруп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көңүлүн ошолорго бурган мезгилде Жабраил алейхиссаламдан келген кабар анын эсинен чыгып калат, унутуп калат. Анан ошондо сахабаларга айтат: силер бир жакшы нерсени менден унуттурдуңар. Силердин келишпестигиңер себебинен мен Жабраил алейхиссаламдан келген бир жакшы нерсени мен унутуп калдым. Балким ушул нерседе дагы силерге жакшылык бардыр деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Анын себеби бизде эгер ошол бир мезгилди, бир убакытты тактап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам унутпай айткан болгондо, биз ошол эле мезгилде ибадат кылып калмакпыз. Унутуп калганынын бир жакшылыгы бизде ошол акыркы 10 күндөн издегиле деген 10 күндүн ичинде издөө үчүн биз ар бир күнү ибадат кылып ошол убакытка жетиш үчүн аракет кылабыз. Ошонун себебинен биз эгер ошол мезгилге жетип калсак, анын да соонун алабыз. Ошону менен кошо биз ар күнү үмүт кылып, Аллах Тааладан үмүт кылып кылган ибадатыбыз үчүн дагы сооп алабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан ошол жакшылык балким биз үчүн, ушу үммөттөр үчүн ушул жакшылык болгондур. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.